Ассаламу алейкум, туугандар! Бишкек авторынок, 2022-жылдын 31-июль, авторынок. Бишкектеги автоунаанын бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, каналга катталып, колдоп туруңуздар. Нексия 2 автоунаасы. Так, кыргыз номерлеринде, көрдүңүздөр. Дөңгөлөктүн абалы жакшы, төртөө тең жаңы койдум дейт, көрдүңүздөр. Ушул номерге байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот: 709 20 27 46 номерине. Ички салон, охо, ичин полностью чехол менен бир сыйра капталган, аябай сонун көрүнөт. Так, көрдүңүздөр, аркаңкы көрүнүш. Согулган, урулган же болбосо чийилген жерлери жок, машина таптаза экен. Мынакей, Лада Нива болуп калабы, көрдүңүздөр, геликтен айырмасы жок көрүнүштөрүндө. Так, ушул жерден толук маалымат алсаңыздар болот. Жылы 2011 экен. Өзгөчө титан дискаларда, өңү ал ушундай, сиздер көрүп тургандай. Бул жактан көрүнүшү мынакей, көрдүңүздөр, туугандар. Ички салон. Толук маалыматты алдагы номерлерден алсаңыздар болот. Аябай кооз болуп жасалган, Кыргызстандын номеринде, көрдүңүздөр, туугандар. Дал ушундай болгон кыпкызыл Нексия. Так, жылы 2008, объем 1.5. Так, көрдүңүздөр, ушундай титан дискаларда, 190 000 сом. Телефон номериңизди айтып коесузбу? 706 63 04 65. 706 63 04 65. 63 04 65 дейт. Көрдүңүздөр, туугандар, дал ушундай көрүнүштө Нексия 2 автоунаасы. Так, достор, кийинки семерка, карбюратор. Так, объем 1.6, 2003-жылкы. Бул номерлерге байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Көрүнүшү, семерка сурагандар аябай көп эле, көрдүңүздөр, туугандар. Баасы келишим түрдө деп коюп тур. Канчага бересиз, байке, болушу? 130 болушу. 130га берип жиберем дейт. Келип же болбосо алдагы номерлерге байланышып, келишим түзсөңүздөр болот. Достор, кийинки автоунаа дал ушул Лада Самара или бирдемке деген автоунаа. Толук маалыматты азыр бул жерден аласыздар. ВАЗ 2114 автоунаасы, 109 000 гана пробег жүрүптүр. Так, 4,5 миң доллар дейт, бирок эмесин койбоптур, номерлерин, ээси да жок. Дискаларын көрдүңүздөр, состояние аябай жакшы. Аркаңкы көрүнүш, туугандар. Урулган же кагылган жерлери жок, баары сонун аябай, көрдүңүздөр. Анда эмесе кийинки семерка, кыргыз номеринде, көрдүңүздөр, жагдайы жакшы, краскалары деле аябай сонун. Так, көрдүңүздөр, туугандар. Бул жерден толук маалымат алсаңыздар болот. 195 000 сом, 07, 2007-жылкы, көрдүңүздөр. Аркаңкы көрүнүшү. ВАЗ 2107, 91 000 километр пробег жүрүптүр. 2011-жыл, объем 1.5, механика, 100'үнө 78 жеткен, баасы 290 000 сом. Байланыш телефон номерлери 0708 50 29 29. Ушул номерлерге байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Бул жактан көрүнүшү, алдынан. Көрүнүшүн караңыздар, аябай сонун. Так, ушундай көрүнүштө кайрылып маалымат алсаңыздар болот. Көрдүңүздөр, туугандар, аябай сонун. Андан кийинки эле Нексия 1. Так, ушундай көрүнүштө. Көрдүңүздөр, туугандар. Так, ушул номерлерге байланышасыздар. Жылы 2005, механика экен, 195 миң сом дейт. Ички салон. Көрдүңүздөр. Арканкы көрүнүш. Нексия 1 автоунаасы. Нексия автоунаасы сурап жаткандар үчүн. Так, ички салон. Баасы 150 миң сом дейт, урматтуу туугандар. Байланышыңыздар. Көрүнүшү. Бул жерде толук маалымат берилген. Бул номерлерден алсаңыздар болот. Окончательно 150 миңге берем дейт. Азыр байланышсаңыздар. Mazda 326 дейби. Так, аябай сонун болуп жасалган. Көрдүңүздөр, туугандар. Баасы 300 миң сом, кеми бар дейт. Ушул номерге байланышыңыздар. Ички көрүнүшү, туугандар. Ушул машина сатылат. 626 экен.